Bul жылы башка жылдарга салыштырмалуу мектептердин залында ар бири күрүгү түшүп, ар бири чуркаган окуучулар жокко эсе, бир гана атенесинин колун кармаган биринчи класстар. Бул жылы бирдей форма кийүү талабы коюлбаса дагы, атенелер балдарына классика кийимин кийгизип, ак бантиктерди бажырайта байлап келишкен. Жетидем. Окуган жагабы сага? Жагат. 7 жаштагы Аяна 1-чи сентябрда чыдамсыздык менен күткөнүн айтат. Бала бакчадан тамга таанып, жазганды үйрөнүп, дагы да терең билим алуу үчүн мектепке келген. Мектептин мындай барактап, тетрадты, эжекесин көрүп, мындай мектептин мындай сүрүн билиш керек да, мугалимдердин кандай болгонун. Ошол менин оюмча мектеп эле жакшы деп ойлойм. Быйыл мектептерде салтанаттуу иш-чара өтпөсө дагы, мектеп босогосун алгачкы жолу аттаган бөбөктөргө менин сүйүктүү Кыргызстаным аталышындагы ачык сабак өтүлдү. Балдардын ар бир сабагы 20 мүнөткө созулуп, кошумча дене тарбия, музыка, сүрөт сабактары да кирген. Мектепке болгон кызыгуу аябай жакшы деңгээлде болду да. Баардык балдар кол көтөрүп, мугалимдин айтканын тынчуп, көңүл коюп угуп, кайра баягы кайтарым байланыш болду да мектепте. Окуучулар мектепке беткап кийип келүүгө милдеттүү. Алардын дене табы өлчөнүп, атайын журналга жазылат. Андан соң мугалим балдардын ортосун 1,5-2 метрден кылып шахмат түрүндө отургузат. Танапис сайын кабинеттер желдетилиши зарыл. 8-чи класстын окуучулары Азирет жана Бекзат дагы мугалимдерин көрүп кетүү үчүн мектепке келишкен. Алар бирге окуган классташтарын да сагынганын айтышат. Телефондон эми группага ар кандай сообщение келет. Анын бардыгын окуганга жетишпейсиң, ар кайсы жака чыгасың, мусор төккөн чыгасың, апаң жардам бересиң. Ошентип атып эле анча нерсени түшүнбөй каласың, анан кийин кайсы зданияга келдим деп эле такалып каласың. Анан эжекеден сурайсың, анан эжеке эми түшүндүрө албай калат анча. Мектепте сурасаң, эжеке бардыгын китептен көрсөтүп эмне кылып берет да. Ата энелердин бири Улан Рүстөмов сыналгы аркылуу жүргүзүлгөн окутуу ыкмасына нааразы. Баласы өтүлгөн темалардын дээрлик көпчүлүгүн түшүнбөй жатканын кошумчалады. Эч нерсени мындай эстеп кала албайт экен да. Баягы жазып аракет кылып шашып атып эле эмнени айтып атканын баягы эстеп кала албайт экен да бала. Бүгүн Кыргызстанда 156 000 бала мектеп босогосун алгачкы жолу аттаса, онлайн режимде 1 400 000 бала сабак алат. Ал үчүн 260 мугалим ар бири 1000 сабакка тартылып, региондорго мектептерге жөнөткөн. Телесабактар Баластан, Илим Билим каналдарында өтүлмөкчү. Ар бир айылда өзүнүн WhatsApp бар, мугалимдер менен байланышы бар WhatsApp аркылуучу. Бүгүнкү күндө жетишет, бирок жетишпей калган мезгилде бүгүнкү күндө министрлик электрондук китептерди дискаларга тартып туруп, баягы жетпеген мугалимдерге жеткизет. 600 китеп, 600 сабактар тартылган. Ар бир райондо электрондук библиотека түзүлүп камсыз болгон. Билим берүү министрлиги окуучулар качан кадимки режимге өтөрүү белгисиз жана кырдаалга байланыштуу экенин маалымдады. Ал эми коңшу мамлекеттерде, Орусияда жана бир катар өлкөлөрдө балдардын мектепке барып билим алышына тыюу салынган эмес. Болгону гигиеналык талаптарга көңүл бурулат. Аяна Байтамирова, Бектур Калыков, Ош Прим жаңылыктары. 1-чи сентябрь Кыргызстанда жаңы окуу жылына 1-чи класстар кабыл алынды. Дүйнөдөгү Ош шаары боюнча жаңы окуу жылына 5350 окуучу барды. 1-чи класстарды окутууда карантиндик эрежелер так сакталып, окуучулар аралыкты сактап окушат. Жалпы Ош шаары боюнча 74 000ден ашуун окуучу бар. Алардын ичинен 69 000 окуучу мамлекеттик мектептерге барса, 5349 окуучу жеке менчик мектептерде билим алышат. Президент Сооронбай Жээнбеков мугалимдердин айлыгы ипотека менен турак жай сатып алууга жетпей турганын, ошондуктан алардын маяналарын көтөрүү дагы деле курч маселе боюнча тургандыгын билдирди. Бул тууралуу өлкө башчы 1-чи сентябрда Бишкек шаарындагы конуштардын биринде жайгашкан номер 87 орто мектебинде барганда айтты. Сооронбай Жээнбековдун сөзү боюнча былтыр мугалимдердин эмгек акысы 30% чейин көбөйгөн. Президент пандемияга байланыштуу республиканын бардык мектептеринде билим берүү онлайн тартипте жүргүзүлүп жатканын, бирок кырдаал толугу менен турукташканда балдар адаттагыдай эле мектепке бара баштай тургандыгын айтты. 1-чи сентябрда Кыргызстанда 156 000 бала мектеп босогосун аттады. Бирок коронавирус пандемиясынан улам 1-чи коңгуроо жыйыны уюштурулбай эле сабактар башталды. Кандай заман, кандай коом, кандай мезгил болбосун, эң керектүү кесип мугалим кесиби. Силердин кылып аткан ишиңер, жасап аткан ишиңер элге, мамлекетке абдан керектүү кызмат. Биздин балдарыбыз мына азыр кирип чыктын
uçuraş motorakan balları kızlarız minin. Allah bizim geleceğimiz. Коопсуздук кеңеши 4-октябрда өтүүчү жогорку кеңешке депутаттарды шайлоого даярдык көрүү жана өткөрүү боюнча маселени карап жатат. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматта айтылгандай, президент Сооронбай Жээнбеков мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, Бишкек, Ош шаарларынын мэрлери катышты. Анда коронавирус пандемиясынын шартында парламенттик шайлоону өткөрүүгө даярдык иштеринин жүрүшү тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлдабекова жана премьер-министр Кубатбек Бороновтун маалыматтары айтылды. Ушу шайлоо өнөктүн жүрүшүндө ар кандай мыйзам буруу аракеттерден алыс болууга чакырам. Эгерде мыйзам бузуулар болсо, мыйзамдын чегинде аларга биз бааны беребиз. Андай мүмкүнчүлүк бар. Бишкекте жарандык активисттердин катышуусунда акция өттү. Анда парламенттик шайлоого бараткан айрым партиялардын мүчөлөрү да бар. Алар бийлик шайлоодо бардык саясий партияларга бирдей шарт, мүмкүнчүлүк түзүп бериши керек экендигин айтып, жогорку соттон Кыргызстан партиясын шайлоодо четтетүүнү талап кылып жатышат. Митингге чыккандар шайлоонун үгүт иштери баштала элек деле айрым жерлерде акча таратыла баштагандыгын, ага борбордук шайлоо комиссиясы чара көрбөй жаткандыгын сынга алышты. Борбордук шайлоо комиссиясы 24 августта партиялардан тийиштүү документтерди кабыл алууну жыйынтыктап 17 партия эрежелерди аткарганы расмий кабарланган. Бирок документ тапшырууда мыйзам бузган деген негиз менен Кыргызстан партиясынын документтери 25 августта артка кайтарылган. Кыргызстан партиясы БШКнын чечимине каршы Бишкектин административдик сотуна кайрылып 27 августта судья Чолпон Дусманбетова партиянын арызын канааттандырган. Бул чечимге каршы болгон БШК жогорку сотко арызданган. Боршайкомдун арызы 1 сентябрда саат 16:00 каралуусу айтылган. Ош облусунда жалпы 704 миңге жакын шайлоочу катталды. Борбордук шайлоо комиссиясынын берген маалыматы боюнча Ош облусу боюнча 506 Ош шаарында 76 шайлоо участогу ачылды. 29 августка карата Ош облусу боюнча 703 944 ал эми Ош шаарында 147 557 шайлоочу расмий катталды. Борбордук шайлоо комиссиясы ырчы Бекборбиевди шайлоо кампаниясын бузду деп тапты. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Алардын айтымында ырчы бузуулар кодексинин 44 беренеси боюнча күнөөлүү. Ага 7,5 миң сом айып пулу салынды. Белгилей кетсек, ырчы социалдык тармакта мекеним Кыргызстан аталышындагы ырды жайгаштырган. Анын айтымында ырды өз калоосу менен жазып аткарды. Роликте саясий уюмдун логотиви колдонулду. Белгилей кетсек, үгүттөө расмий түрдө 4 сентябрда башталат. Жогорку кеңешке шайлоо 4-октябрда өтөт. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 1-сентябрдагы брифингде коронавирустун жаңы 60 учурук катталганын билдирди. Илдетке чалдыккандардын 23-ндө COVID-19 лабораториялык аныкталган, ал эми калган 37-синде клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган. Аймактар боюнча Ош облусунда 7 адамдан табылган, Жалал Абадта 14, Баткен облусунда 16, Бишкек шаарында 13, Чүй облусунда 2 адамдан оор аныкталды. Ысык Көл облусунда 3, Таласта 3 адам илдет жуктурган. Нарын облусунда 1 адам, Ош шаарында да 1 адамдан вирус аныкталган. Катталган оорулардын ичинен 3 медициналык кызматкерден илдет табылды. Бир сутка аралыгында коронавирус жуктурган 190 адам айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Илдеттен сакайып үйлөрүнө чыгарылган жарандардын саны 190 болду. Анын ичинде Бишкек шаарында 106, Ош шаарында 18, Чүй облусу 5, Ош облусунда 14, Талас облусунда 9, Нарын облусунда 0, Ысык Көл облусунда 6, Жалал Абад облусунда 19, Баткен облусунда 13 бейтап айыгып үйлөрүнө чыгып кетти. Жалал Абад облусунун Нокен районунда чек арачы жанын кыйды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз катчысы билдирди. Маалыматка ылайык, 30 августта 20-27 аскер бөлүгүнүн мөөнөттүү кызматын өтөп жаткан аскер асынып алган. Окуянын кандай орун алгандыгы учурда тактоого алынып, иликтөө иштери башталды. Жалал Абад гарнизонунун аскер прокуратурасы тарабынан сотко чейинки өндүрүшкө алынып, тиешелүү иш-чаралар башталды. Эске салсак, буга чейин өткөн жылдын ноябрь айында өлкөнүн ар кайсы аймактарында 3 аскер жанын кыйган. 1 сентябрдан тарта Бишкек шаарындагы коомдук транспорттор үзгүлтүксүз иштөө режимине өттү. Троллейбустар, автобустар жана кичи автобустар таң аткандан түнгө чейин каттамга чыгат. Бишкек мэриясы жүргүнчүлөрдү санитардык эрежелерди сактап, бет кап тагууга чакырды. Автоунаа салонунда санитайзер жана башка дезинфекция каражаттары текшерилип турат.